Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров бүгүн 2-июнда Бириккен Араб Эмираттарынын экономика министри Абдулла бин Таук аль-Марини кабыл алды. Президенттин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, өлкөлөр ортосундагы соода, экономикалык жана инвестициялык чөйрөлөрдө кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча актуалдуу маселелер талкууланды. Мамлекет башчысы Кыргызстан Бириккен Араб Эмирлиги менен эки тараптуу кызматташуунун бардык багыттары боюнча мамилелерди өнүктүрүүгө бекемдүүгө кызыктар жана даяр экенин, анын үстүнө өлкөлөр ортосунда толук колдонулуп эле чоң потенциал бар экенин, аны ачуу керектигин белгиледи. Ал белгилегендей, 2021-жылы Кыргыз Эмират соодасынын көлөмү болгону 70 миллион АКШ долларын түзгөн. Ошол эле учурда көбөйсө көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Садыр Жапаров болуп өткөн Кыргыз Эмираттык бизнес форум жана анын жыйынтыктары ишкерлик байланыштардын бекемделишине жакшы негиз түзөрүнө ишенимин билдирди. Ал ошондой эле туризм тармагында кызматташуу өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Ошондой эле соода экономикалык мамилелерди активдештирүү жана ишкердик байланыштарды чыңдоо максатында мамлекет башчысы Россия Кыргыз, Венгрия Кыргыз жана Өзбекстан Кыргыз өнүктүрүү фонддорунун үлгүсүндө биригилешкен өнүктүрүү фондун түзүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Фонддун каражаттары өлкөнүн экономикасынын приоритеттүү тармактарындагы долбоорлорду ишке ашырууга багытталышы болжолдонууда. Президент Садыр Жапаров белгилегендей, Кыргызстан Бириккен Араб Эмирлиги менен кызматташтыкты кеңейтүүгө даяр жана кыргызстандыктар Эмираттан келген меймандарга ар дайым кубанышта. Бириккен Араб Эмирлигинин экономика министри Абдулла бин Таук аль-Мари жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык айтып, эки өлкөнүн ортосундагы соода экономикалык алакалардын көлөмү чоң потенциалга ээ экендигине кошуларын билдирди. Ал анын бул иш сапарынын жүрүшүндө соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүү боюнча бир катар макулдашуулар жетишилгенин белгиледи. Министр Эмираттар биригилешкен өнүктүрүү фондун түзүү мүмкүнчүлүгүн изилдей турганын жана буга чейин түзүлгөн фонддордун иштөө моделин карай турганын кошумчалады. Абдулла бин Таук аль-Мари Бишкек Араб Эмираттарынын президенттери Мохаммед бин Заид аль-Нахаяндын саламын жеткирип, президент Садыр Жапаровдун сапарын жадамсыздык менен күтүп жатышканын белгиледи. 2022 жылдын январь-апрель айлары аралыгында 39 миллион 161 мың 157 сом өлчөмүндөгү аткезчилик жүктү чек арадан алып өтүүгө аракет жасоо боюнча 131 факт аныкталып, бөгөт коюлду. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин трибунасынан билдирди. Анын айтымында бул чара көрүлгөн гана фактылар. Жалпы 708 мың 700 сом өлчөмүндө 80 айып салынган, 1 миллиард 283 мың 149 сом өлчөмүндө бажы төлөмү төлөнгөн. 2022 жылдын январь айында 3500 тонна, ушул жылдын май айында 900 тонна минералдык жер семирткичтер кармалган, дейт ал. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат системасында аттестация өткөрүү жана сыноо мөөнөтүн өтүү маселелери жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Жарлыктын максаты мамлекеттик жарандык жана муниципалдык кызматчынын кесиптик билимдеринин жана иш көндүмдөрүнүн ээлеген кызматына ылайыктуулугун аныктоо. Өлкөнүн жаңы мамлекеттик кадр саясатынын негизги милдети мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын зарыл квалификацияга ээ болгон кызматчылардан турган жогорку кесипкөй аппаратын түзүүнү камсыз кылуу болуп саналат. Бул саясатты ишке ашыруунун алкагында бул жарлык менен бекитилет. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жарандык кызматчыларын жана муниципалдык кызматчыларын аттестациялоону жүргүзүүнүн тартиби жөнүндө жобо, мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат системасында сыноо мөөнөтүн өтөөнүн тартиби жөнүндөгү жобо. Кыргыз делегациясынын Ислам өнүктүрүү банкы тобунун башкаруучуларынын жыл сайын өтүүчү 47-чи жыйналышына катышуусунун алкагында Кыргызстандын Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов Ислам өнүктүрүү банкынын президенти Мухаммед бин Сулайман аль-Жассер менен жолугушту. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Жолугушууда эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери, Кыргызстан аймагында Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан ишке ашырылып жаткан долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү, ошондой эле долбоордук кызматташтыкты мындан ары кеңейтүү, тактап айтканда Кыргыз Республикасынын өнүктүрүү күйүсү үчүн артыкчылыктуу саналган долбоорлорду кеңейтүү маселеси талкууланды. Тараптар Кыргызстан жана Ислам өнүктүрүү банкы ортосунда 2022-2027 жылдарга өлкөлөр аралык кызматташуу стратегиясын иштеп чыгуу жана ага тез арада кол коюу зарылдыгын белгиледи. Арзыбек Кожошов ошондой эле Ислам өнүктүрүү банкынын жетекчисине Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун Бишкек шаарында Ислам өнүктүрүү банкынын кеңсесинин ачуу маселеси боюнча кайрылуусун тапшырды. Банк өкүлчүлүгүнүн ачылышы өлкө үчүн артыкчылыктуу саналган көптөгөн жаңы долбоорлорду ишке ашырууга өбөлгө түзүп, кызматташтыкты өнүктүрүүгө дем берет, деп белгиледи Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары. Биз Кыргызстан менен аркыл инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууда жаңы артыкчылыктуу долбоорлорду аныктоого жана аларды ишке ашыруу ыкчамдыгын жогорулатууга басым жасоо менен кызматташтыкты чыңдоого жана кеңейтүүгө кызыктарбыз, деп белгиледи өз кезинде Ислам өнүктүрүү банкынын президенти. Ошондой эле Ислам өнүктүрүү банкы, Сауд өнүктүрүү фонду, Катар өнүктүрүү фонду,
Kuveyt Arap Өнүктүрүү Фонду жана мунай экспорттоочу өлкөлөр уюмунун эл аралык өнүктүрүү фонду курамына кирген Араб координациялык тобунун мүчөлөрүнүн катышуусу менен жакын арада 4-чү тегерек столду өткөрүү маселесине өзгөчө көңүл бурду. Кыргыз тарап доктор Мухаммед бен Сулейман Аль-Жасерди Кыргызстанга сапар менен келип кетүүгө чакырды жана ал сунуш кабыл алынды. Баткенде милиция бала бакчадагы балдардын кабанын макетин айланганы боюнча иликтөө жүргүзүүдө. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, 2022 жылдын 6 майында Айдаркен шаарындагы Сумая бала бакчасында Орозо айт майрамына карата балдарга ажылык сапарында жана умра сапарында аткарыла турган зиярат жөнүндө түшүнүк берүү максатында ачык саат уюштурулуп, ачык саат учурунда балдар бакчасынын ичине жасалган кабаны айланып келме айтышкан учурда тарбиячысы видео тасмага тартып ата-энелерге отчет ретинде WhatsApp группасына жөнөткөн. Бул видео социалдык тармактарга таркап, коомчулукта ар түрдүү пикирлерди жаратууда. Сумая балдар бакчасы орус тил багытындагы бакча, эч кандай диний мекемелерге тиешеси жок. Бул факт боюнча териштирүү иштери жүрүп, материалдар 2022 жылдын 31 май күнү Кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына катталып, азыркы күндө текшерүү иштери жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда туулган Айсулуу Ашралиева Сеул шаардык кеңешинин депутаты болуп шайланды. Бул тууралуу Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси Аида Исмаилова билдирди. Ар маалыматына ылайык, кечээ 1 июнда Түштүк Кореяда жергиликтүү органдарынын облустук жана шаардык депутаттарынын шайлоосу болуп өттү. Көп адамды жеңип, чет өлкөдө биздин кыргыз кызыбыз Айсулуу Ашралиева Сеул шаарынын жергиликтүү кеңешинин депутаттык кызматына шайланышы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Айсулуу айым дайыма элчиликке көмөктөшүп, биз жүргүзгөн иш-чараларга өз салымын кошуп, мыкты патриот мекендештерибиздин бири деп жазган элчи. Кумтөр генинин ишмердүүлүгү Кыргызстандын жапайы жаныбарларына терс таасирин тийгизбейт дейт. Улуу көчмөндөрдүн мурасы улуттук холдинг компаниясынын президенти Теңгиз Бөлтүрүк. Анын айтымында ал кумтөр генинин флора жана фаунага тийгизген терс таасири жөнүндө айткандардын баарына генди иштетүү дүйнөдөгү эң алдыңкы тармактардын биринин үлгүсү экенин айткысы келет. Жаныбарлар жана канаттуулар катуу коргоого алынат жана антропогендик таасирге дуушар болбойт. Кызыл китепке кирген аркарлар, эчкилер жана башка жаныбарлар кумтөрдү аймагында аларга эч нерсе коркунуч туудурбасын билишет. Алар кызматкерлерден коркпойт. Талаага оор техникалар тартылганы менен жаныбарлар өзгөчө туяктуулар менен жырткычтар, анын ичинде ак билистер өздөрүн коопсуз сезишет. Анын үстүнө аңчылык маалында жакын каймактардагы жаныбарлар тескерисинче коркунучтан сактануу үчүн көбүнчө кумтөргө барышат. Мунун баары гендин иштеши Кыргызстандын жапайы жаратылышына эч кандай терс таасирин тийгизбей турганын көрсөтүп турат, деди Бөлтүрүк. Үрүмчү Бишкек үрүмчү аба каттамы 21 июндан баштап жанданат. Бул тууралуу жарандык авиация мамлекеттик агенттигинин билдиришти. Каттамдар Түштүк Кытай авиакомпаниясы тарабынан аткарылып турат. Эскерте кетсек, Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы аба каттамдар 2020 жылдын март айында пандемияга байланыштуу токтотулган болчу. Ош облусунун Чек Абат айылында аз камсыз болгон көп балалуу үй бүлөдөгү кыз келиндер гана иштей турган тигүү цехи ачылды. Аны айылдык жеке ишкер түзгөн. Ишкананы ачуунун максаты мигрант энелерди кайтаруу, балдарды ата-эне мээри менен ажыратпоо. Ишкананы ачып, ийгиликтүү иштетип кетүү оңойго отурган жок. Алдыда койгон максатка жетүү үчүн көптөгөн уйкусуз түндөр менен маңдай тер талап кылынды, дейт ишкер. Анан албетте биринчи коркунучтар болду. Бул жакта кандай тигүүчү кыздар барбы, дагы башка кандай абалдар болот. Бирок Аллага таянып биз келдик. Жакшы болду. Кыздар келишти. Ушул Чек Абат айыл өкмөтүндө ошол жакшы тиккен кыздар бар экен. Үйрөнөм деп талап кылган дагы кыздар бар экен. Ушул 50 кишинин арасында жакшы тиккен кыздар бар, үйрөнчүктөр бар. Аларга үйрөтүп атабыз, аракет кылып. Буюрса дагы ушул 50 кишилик жумуш орунду дагы көбөйткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Калк эң көп отурукташкан Чек Абат айыл аймагындагы ишканада 60 жумушчу оруну түзүлдү. Белгилүү болгондой, анда турмуш шарты оор үй бүлөдөгү кыз келиндер гана жумушка тартылууда. Алар үчүн мында бардык шарттар түзүлгөн. Биринчи неме кылгандай, жумушка алып аткандай адамдын үй бүлөлүк шартына карадык. Ишчи аялдардын аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, көп балалууларга жана тиккенди билген чеберчиликтен кабары бар аялдарга басымдык жасадык. Билбегендерди окутуп, үйрөтүп, өзүбүз башынан баштап эмнелерди тигикенди үйрөтүп көрсөтүп бердик.
Айыл райондун борборунан 10 чакырымга жакын алыстыкта жайгашкандыктан көпчүлүк ушул жерде чакан ишкана ачылса жакшы эле деп жүрүшкөн. Айрыкча көп балалуу энелер жана жумушу жок жүргөндөр үчүн чоң мүмкүнчүлүк болду. Дайыма ушундай мындай саат 5ке чейин иштейбиз, 5ден кийин үйгө барып дагы тамак кылып, үйдөгү жумуштарыбызды бүтүргөнгө да жакшы болуп атат да бизге. Анан жакын, айлыгы жакшы, тем более постоянный жумуш болот экен. Ушу келиндер чем үйдө отуруп талаага иштегенден көрө ушу жумуш жакшы. 3 миллион сомдун тегерегиндеги акча каражаты менен баштаган тигүү цехи жаатындагы ишкерликти колдоого жергиликтүү бийлик да кол кабыш кылды. Ушул имараттын ижара акысы да азыр жардам катары алынбай ишкерди колдошту. Бул айылдагы биринчи ишкана, жаңы жумушчу орундары да түзүлдү. Жергиликтүү бийликке салык төлөмдөрү түшүп, алар социалдык муктаждыктарды жойгонго өбөлгө болот. Бул тигүү цехинде чыгарылган продукция Россия Федерациясына экспортолот. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.